Саламатсыздарбы урматтуу калай калк, назарыңыздарда кайрадан Манас баяны көрсөтүүсү. Адаттагыдай эле көрсөтүүнүн астында биздин ушул Манас баяны берүүбүзгө ар дайым колдоо көрсөтүп келе жаткан инсандарга ыраазычылык айта кетейин. Биздин көрсөтүүбүзгө жакындан жардам колун сунуп, бизге сүрөө берип, ар дайым бизге дем берип турган Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Курманкул Зулушев мырзага ыраазычылык айтмакчымын. Ошондой эле дагы бир ыраазычылык Москвада ишкерлик кылган Шавкат Закиров деген досума арналмакчы. Дагы бир алкышты Кубан Тойчубаев деген досум бар. Мына ошол Кубанга айтмакчымын. Баарыңыздарга жакшылык тилейм. Кудай ооматыңыздарды бийик кылсын. Эмесе баштадык. Бүгүн сиздерге Көкөтөйдүн ашын айтып бермекчимин, урматтуу Манас баянынын көрөрмандары. Көкөтөйдүн ашы көп чырдын башы деп бекер айтылбайт. Эмесе жакшылап көңүл буруңуздар. Мен башында Көкөтөй жөнүндө баягы Көкөтөйдүн таржымалын айтып берем дагы. Анан бул көрсөтүүдө Көкөтөйдүн керезин сиздерге ушул Манастын өзүнөн окуп берем. Анткени мындай сөздү кара сөз менен айтып жеткирүү өтө кыйын. Мунун ичинде баягындай кээ бирлер айтып калат эмеспи, Манасты баатыр катары түшүнүп эле, анан кийин кылычын көтөрүп ушул жалаң согушта жүргөн адам катары элестетип алгандар бар. Анын үстүнө Манас болгонбу, болбогонбу деп дагы бир мындай өзүнүн тек жайын жериген адамдар бар да. Манас бул биздин бабабыз. Демек бул биздин тегибиз. Ал эми Манас бар болгонбу, болгон эмеспи деген суроонун өзү мен тектүүмүнбү, тегим жокпу деген суроого барып такалат да. Ошондуктан элдер айрым биздин баягы көрүп эле жүргөн, билип эле жүргөн башка улуттагы элдер өздөрүнүн тарыхын асмандан алып, кай бир жерден таап алып келип өзүмдүк кылып жазып аткан учурда биз ушундай бир түгөнгүс кенч болгон, момундай чоң китепке жазылып калган, айтылып калган Манасыбызды болгонбу, анан болгон эмеспи деп сураганыбыздын өзү ушунчалык баягы одоно нерсе туугандар. Ошондуктан Манасты болгонбу, болгон эмеспи деп суроо салбай жүрсөңүздөр жакшы болот эле. Манас биздин атабыз. Манастагы ар бир каарман бул кыргыздын бабалары. Мына ошол бабаларыбыздын бири Ташкентти убагында башкарып турган Көкөтөй, Жанадил уулу Көкөтөй атабыздын керезин азыр айтып бермекчимин. Көкөтөйдүн ашына чейин дагы убакыт бар. Көкөтөй 84 жашында керез айтып атат. Эми бул мындай болду. Баягы Манас Алтайдан чыгып, Текести чаап, бул Орто Азиянын баарын Кытайлардан бошотуп, ата бабамдын жерин, бул Түркстан элин, бүткүл алаштын тукумдарын мен Кытайдын астынан бошотоюн деп, чүйгө келип чүйдөн Акунбешимди чаап, андан кийин Ташкентке барып Панусканды чаап, мына ошол Панусканды чапканда Жанадил уулу Көкөтөй канча деген колду алып, Манастын астынан тосуп чыгып, Манаска кошулуп, Ташкентти чогуу чаап, анан Ташкентке баягы башкаруучу болуп, Манастын атынан ошол Ташкентти башкарып турган. Эми ошол Манаска баягындай кол кабыш кылып, Манасты тосуп алып, тууган деп Манасты ыраазы кылган үчүн Манас башында мал берсемби, же алтын зар берсемби деп ойлосо, Көкөтөй ансыз деле бай экен. Малы абдан көп, алтын, күмүш, зары андан көп. Муну ушундай бай киши болгон экен. Анан Манас ойлонду дейт. Бул Көкөтөй абама мен мал берип таң калтыра албайт экен. Алтын зар берип муну ыраазы кыла албайт экен. Эмне болсо дагы, эгер башым аман болсо, Көкөтөй абам карып калыптыр. Эгер кокус кийин көз өтсө, мен ааламга даңкын угуза ашым берип кетпесем, арбагын ыраазы кылбасам деп, мына ошентип Манас ой кылып койгон болчу дейт. Анан Көкөтөй 84 жашында катуу ооруп, баягы эми ажалым чындап жеткен экен. Кандай кылсам деп, өзүнүн Бай деген иниси бар экен. Мына ошол Байдын Баймырза деген мыкты тиргарак баласы бар экен. Көкөтөйдүн айтканын эки кылчу эмес экен. Мына ошону чакырып алып анан кересин айтып атат. Ал эми анын 11 кыздын кенжеси жалгыз уулу Бокмурун бир аз эси чала,
кичине баягындай оюн карак мына ушундай бала экен. Ошол учурда дагы ал ооганда баягы илгери ооганды Манас чапканда оогандын ханы түлкүнүн кызы Канышай дегенди Бокмурун жактырып калган. Мына ошол Канышайга жолугуп келгени ооганга кетип калган экен. Аны Көкөтөй өзүнүн керезинде кошуп айтат. Мына ошонун баарысын сиздерге окуп бермекчимин. Көкөтөйдүн керезинде эл аралык мамилелер бар. Көкөтөйдүн керезинде биз билбеген кайсы бир доорлордо пайда болуп, анан кайсы бир доорлордо бизге жетпей өтүп жок болуп кеткен адамдардын, жаныбарлардын, адам менен чогуу жашаган акыл бар, бирок адамга окшош эмес жаныбарлардын, адам түспөлдүү жаныбарлардын, дөөлөрдүн баяны айтылат. Ошондуктан сиздерге муну мен ыр менен окуп берейин деп атам. Кандай айтылса ошондой болгону сиздерге аракет кылып көрөм. Сарынжы Бөкөй дастанынын оонуна салып сиздерге айтып бергенге. Эй, жалгыз балам Бокмурун, башынан билем шоктугун, баламдан акыл жоктугун, жашы быйыл 15-те, жалгыз жана албай кеңешке, оогандан акын түлкү дейт, арында арбын мүлкү дейт, түлкүнүн кызы Канышай, самаганы санаасы, оюн менен күлкү дейт, ошого балам кетиптир, ошондон кайтып келгенче, оңбогон ажал жетиптир, көрбөй кеттим баламды, балам кетип алыска, көңүлгө салды алаңды, өкүмү күчтүү бир кыдай, өлбөс кылып койсо өрттөнүп кеткен адамды, сайылган бойдон тал калды, жайылган бойдон мал калды, жыйылган бойдон пул калды, алганым жесир тул калды, далай дүйнө малы ээлеп, тарсадан алган кул калды, мал берди Кудай башымас, жалгыз балам Бокмурун, жөнүн билбейт дөөлөт мас. Козусун союп салбасын, энеси маарап калбасын, энесин союп салбасын, козусу жетим калбасын, чачпасын дүйнө буюмду, мөөрөтүп ташта уюмду, торпогун союп салбасын, тозокко жаным калбасын дейт. Мен өлгөндө Бокмурун балам менин баягы зыйнатымды кылып, менин баягы өлүмүмө кой да сойбосун, мал да сойбосун, уюмду да сойбосун, тайымды да сойбосун. Бул уй соем деп бузоосун союп албасын, тай соем деп бээсин союп албасын, бээ соем деп тайын союп албасын. Муну ушинтип балам тийбесин, эч нерсеге аралашпасын деген сөздү керес кылып айтып атат да. Мунун акыр түбү мааниси эмне экенин көрсөтүүнүн аягында сиздерге айтып берем дагы. Боздотпосун төөмдү, кишен этип бээмди, кызыраак тайдан сойбосун, кишен этип койбосун, акылы терең ойлосун, ар дүйнө мүлкү бар, ааламга чачып койбосун, атман икергүлүк бар, алты там толгон мүлүк бар, казынам оозун ачпасын, калайыктын баарына каркалтынды чачпасын, алты өзөн толгон жылкы бар, казынам оозун ачпасын, калайыктын баарына каркалтынды чачпасын дейт. 15-те балам жаш калды, жамбыдан санап миң кылып, бай Көкөтөй өлдү деп, жалпы журтка дүн кылып, дилдени санап сан кылып, бай Көкөтөй өлдү деп, дүнүйөгө даң кылып, жети кылым эл жийип, жердин жүзүн чаң кылып, коросон оттук чактырып, койбой баарын чакырып, дүнүйөмдү минтип сап кылып, артымдан алтын так кылып, агыс тампулга оротуп, асемдеп өлүк жаткырып, акырет кеткен мен үчүн арбын дүйнө зарп кылып, кылыч менен кырдырып, кымыс менен жуудуруп, аяк менен башымды кымкап менен буудуруп, сай төрөгө карматып, сарбап менен буудуруп, чарайнага чаптатып, шаң кийинге каптатып, ырчыларга мактатып, ыржактарга сактатып, таратып дүйнө көбүмдү, таштап коюп сөөгүмдү, чындай кылып төгүмдү, чыгарбай таштап сөөгүмдү, maanikер атты мингизип, бадана тонду кийгизип, жалган дүйнө жүзүнө баары журтка билгизип, бай Көкөтөй өлдү деп, баны дүйнө чын жайды, барыбакыр көрдү деп, анан кыздарынын чачтарын бешкө күлдөп өрдү деп, Көкөтөйдүн дүйнөсү көктөмгө чөптөй өндү деп, салыңар деп топурак, санды түмөн журт келип, аскер түшүп топурап, андай түшүк кылбасын жалгыз балам Бокмурун насыятым тыңдасын деп баягы бай мырзага айтып турат. Элдин баарын топуратып, менин сөөгүмдү жуугузуп, мына ушундай кылбасын, жөн эле алып барып көмсүн, алына чактап иш кылсын Бокмурун деп, Бокмурунга муну ушундай насаат керезин айтып атат да. Андан кийин мынтип айтып атат. Күн алдына барбасын, күйбөгө кабар салбасын, гүлдү журтка кылганы үлгү болуп калбасын, ай алдына барбасын, абайга кабар салбасын, адамдын баары жыйылып, ашыма келип калбасын, атпай кыргыз журтуна азапты кылып салбасын, алына балам карасын, жердин суунун желпиништен жайалган, жазыйра чөлүн таянган доңгоктун уулу чоюналып, чоңдугунда эсеп жок дөөдөн болгон бу бир калк. Эми желпиниш деген жерди, жазыйра деген чөлдү
жер деген доңгоктун уулу чоюн алып дейт. Чоңдугунда эсеп жок, дөөдөн бүткөн бу бир калк деп атат да. Кайчу кулак каман алып, четине кабар салбасын, киндиги темир китен журт дейт. Көптүгүн көрсөң кара курт, дөөдөн эмес периден, көй кап тоонун кериден. Жин менен бар алаткак, аларда бар алтын так дейт. Алтынын жерден өндүргөн, арып менен көндүргөн, сагыр анын сайы бар, сайперинин жайы бар, maanikер атын мингизип, бар дүнүйө жүзүнө баянымды айтып билгизип, кара дүңгүл дөөсүнө кабарымды киргизип, кайра тартып калбасын дейт. Эми караңыз, кайчу кулак каман алып дейт. Аларда бар алтын так деп атат да. Аларда дагы өздөрүнчө мамлекети бар дейт. Алардын мамлекетинде алтынды жерден өндүргөн, арып менен көндүргөн дейт. Ар кандай айла менен, ар кандай баягындай зергерлик менен көндүргөн деген сөздү айтып атат окшойт да. Анан сагыранын сайы бар, сайперинин жайы бар дейт. Андан кийин сагыра деген жер бар, сайперинин жайы бар, ошол жакта перилер жашайт дейт да. Анан maanikер атыма минип баякада барбасын. Бүт дүйнө жүзүнө менин бу дүйнө менен кош айтышып кеткенимди билгизбесин деп жатат да. Какандын шаарын каралап, Казмойыл журтун аралап, жетиген жака барбасын, жетим муртук журту бар, желмогуздай ушулар дейт. Эми караңыз, Какандын шаарын аралап, Казмойыл журтун аралап, жетиген жака барбасын, жетим муртук журту бар. Эми мунун баарысын жетиген тарапты көстөйт. Тигил Какандан нары барбасын дейт. Ал жакта жетим муртук журту бар дейт. Желмогуздай ушулар, бир кулагы жамынчы, жоо дегенде камынчу, бир кулагы төшөнчү. Ушундай кулагы чоң эл дейт. Бир кулагын жамынчы кылып уктайт, бир кулагын төшөнчү кылып алышат дейт да. Айбаты бар ошончо, маңдайында бар бир көзү, басып жүргөн айбандай, макоодон жаман өздөрү, байкап адам түшүнгүс, балдырлаган сөздөрү, адам десең айбандай, ар бирөөнүн мүйүзү, найзадан мурун сайгандай. Мына караңыз. Эми ушул баягындай кулагы чоң адамча сүйлөйт дейт. Тили бар дейт кадимкидей. Анан бир кулагын жамынчы кылып, бир кулагын төшөнчү кылып жатып алат, аябай жоокер болот булар дейт. Андан кийин макоо десең баягындай адамдай, адам десең макоодой дейт да. Анан ар бирөөнүн мүйүзү бар, жалгыз чекесинде көзү бар дейт да. Мүйүзү бар, найзадан мурун сайгандай. Мына ушундай эл бар деп кайсы бир доордогу учурларды айтып жатат окшойт. Күн батышта кызылдөө, мал минбеген баары жөө, буттары бар мунардай, колдору бар чынардай, 100 кулаш жери бир басат, жер топосун жем кылат, жүрсө турса жер казат, андайга кабар салбасын, айтпай кыргыз уулунун убалына калбасын. Эми күн батыш жакта кызылдөө деген журт бар. Мал минбеген дейт, баары жөө басат, аны мал көтөрө албайт дейт да. Анан буттары мунардай, колдору чынардай болгон 100 кулаш жерди бир аттайт дейт да. Мына ушундай үлкөн абдан чоң жаныбарлар болот дейт. Жер топосун жем кылат дейт. Жүрсө турса жер казат дейт да. Мына ушундай эл болот, аларга кабар бербесин дейт. Желпиниш деген жери бар, 70 улук эли бар, Араптын журту чөлдө бар, Аяттын журту көлдө бар, эрге элчи италы, катын адам эркегит, кабарын уктум мен аны, аларга кабар салбасын, Мисир Кудус калаасын, зор мээнетке койбосун, кара кыргыз баласын. Казак кыргыз катаган жедигерин ойгут думара, баарыбыз бир атадан. Калмак жатыр канча жан, баарыбыз бир маңгулдан, маңгулда тууган татар бар болгон соң бир өлүм, бардык жанга катар бар, кара калпак үйшүм бар, каңыры тейит багышы, канча журтка угулган кара кыргыз табышы. Калмактан тыргоот шибеем бар, жегени бака жылан мар, кыргызга калба салбасын, кыжылдап жаткан Кытайды чакырып аш калбасын дейт. Эми карап туруңуздар. Ушул жерде көп элдин аты айтылып жатат да. Зор мээнетке койбосун, кара кыргыз баласын дейт. Казак, кыргыз, катаган, жедигер, нойгут, думара, баарыбыз бир атадан деп жатат. Анан калмак жатыр канча жан дейт. Баарыбыз бир маңгулдан дейт. Баягы калмакка кошулганда, калмак дагы бизге тигил маңгулдан барып, маңгул атабыздан барып кошулат дейт да. Маңгулга тууган татар бар дейт. Бу да бизге баягындай тууган болот дейт. Баргыл болгон соң бир өлүм, баары жанга катар бар дейт да. Кара калпак үйшүм бар, каңыры тейит багышы, канча журтка угулган кара кыргыз табышы. Мына ушулардын баарысы баягы кыргыз урууларын, уруктарын айтып кетип атат да. Калмактан тыргоот шибеем бар, жегени бака жылан мар, кыргызга калба салбасын, кыжылдап жаткан Кытайды чакырып ашка калбасын.
мына ушул Кытайды да чакырып албасын бул жака. Алардын жегени бака, жылан, мар дейт. Мар деген бул жылан деле айтып жатат да. Коросон шаар Ындыстан, коркуусу арбын Кыргызстан. Коросон Ындыстан, Кыргыздан кадимкидей коркот дейт. Өкүм менен чакырып, өткөрөм деп кылычтан, Лопдария, Шордария, ар түрдүү журт бар ал жайда, көчүгү балык баш адам. Лопдарияда, Шордарияда, андан нар жактагы Туздуу дарыяны айтып атат. Көчүгү балык баш адам, 1000 жылга бири жашаган Кутурук деген жандар бар дейт. Мына ошол дайрада дейт. Көчүгү балыктыкындай кадимкидей, башы болсо адамдыкындай Кутурук деген жандар бар дейт. 30 кулач жаянды оп тартып бир ашаган, аягы адамдай бөлүнгөн, башы балык көрүнгөн Баяндас деген бири бар дейт. Эми ошонун эле тетириси, аягы адамдын өзү дейт. Башы болсо балыктыкындай болгон, оп тартып баягындай 30 кулач жаянды, чоң жаян балыкты бир жеп койгон Баяндас деген дагы бири бар дейт. Дагы суунун адамды Жетелек деген жини бар дейт. Жетелек деген дагы бир ушул суунун адамы бар дейт. Дарыянын ичинде 40 канаттуу кушу бар, кыйла сонун ушу бар, 180 башы бар, зумруд таштан ашы бар, а бирөөнүн жанада 6000-5000 жашы бар, кетечек деген аю бар, 6 кулач 5 кулач аргамжыдай чачы бар дейт. Эми караңыздар, Сагынбай Орозбаков атабыз ушунун баарысын өзү ойлоп таппаса керек менимче. Караңызчы. 40 канаттуу кушу бар, кыйла сонун ушу бар дейт да, баягы суунун ичинде. Биринин 80 башы бар, зумруд таштан ашы бар. А бирөөнүн жанада 6000-5000 жашы бар. Мына ушундай 6000-5000ге чыккан, ушундай баягындай жашка чыга турган жаныбарлар болот дейт да. Анан кетечек деген аю бар дейт. 6 кулач 5 кулач аргамжыдай чачы бар. Момундай жаныбарлардын аттары аталып жатат. Кургакта канча жандар бар, кургакта жүргөн жандардан арбын жандар анда бар, кабылан жолборс шерде бар, суу жолборсун камаган суайыпыс сурук элде бар дейт. Суайыс деген сурук элде бар экен. Суайыс деген эл болот экен да. Кээ бирөөндө 2 баш, кээ бирөөндө 7 баш, тырмагы кылыч, көзү таш, киндиги темир тиш албас, ал жандардын баарысы чээнге кирбес кышы жаз. Дарыя бар көлдө көп, дарыя суунун ичинде жан жүргүсүз чөлдө көп. Дарыя ичинде тоо да көп, көрсө жуткан бири-бирин эче түрлүү жоо да көп дейт. Андайга кабар салбасын, атпай кара кыргыздын убалына калбасын. Эми караңыздар, ушул тетигил дүнүйөнүн баарысын аралап жүрүп айтпасын дейт. Дарыя ичинде тоо да көп дейт. Анан жан жүргүсүз чөл да бар. Дарыя суунун ичинде мына ушундай жерлер бар. Алардын баарына кабар салбасын, алардын баарын тосалбай кыргыз убарага калбасын деп жатат. Муну ушинтип жин перилер, дөөлөр, кандайдыр бир суунун ичинде жашаган, башы балык, аягы адамдыкындай, ошонун эле тетирисинче башы, аягы балык, башы адамдыкындай, мына мындай журттар бар, мына мындай элдер бар. Аларга кабар салбасын, алар келип калбасын, кыргызга убайым болбосун деп ушунун баарын айтып жатат. Бул эми Сагынбай атабыз ушунун баарысын өзүнүн вариантындагы Манаска киргизген. Бул адамдар, бул жаныбарлар, bunday адам сыяктуу жандыктар кайсы кылымдарда жашаган, кандай учурларда жашаган, баягы бизге белгисиз албетте. Бирок дүйнөдөгү көп элдердин легендасында, жомокторунда, эпостарында мына ушундай адамдар, мына ушундай жаныбарлар кездешет туугандар. Ошондуктан муну дагы баягындай жомокта эми деп тоготпостон таштап салбай угуп коюңуздар. Анын үстүнө көбүңүздөр киного барасыздар, балдарыңыздар Бэтменди баягы жомок деп ишенип атат. Человек-паукту жомок деп ишенип атат. Башка Голливуддун фильмдеринин баарысындагы каармандарды жомок деп эле жакшынакай ишенип, акчасын төлөп көрүп жатасыздар. Ал эми Манаска келгенде эле ушул тырышмаңар кармап калат. Билбейм, калай калк, албетте кечирим сурайм. Бирок Манастагы ушул образдарды, Манастагы мына ушундай каармандарды чагылдырган бир мультфильмдерди жаратсак болот, жомокторду жаратсак болот, фильмдерди жаратсак болот. Алар менен биз өзүбүздүн балдарыбызды тарбияласак болот. Биз дагы
башка элдерде эле дүйнөлүк деңгээлдеги көркөм тасмаларды тартып жаратып чыгарсак болот. Мына ушинтип баягы Көкөтөй абабыз өзүнүн керезин айтып келип, анан бүткүл баатырларды санап чыгат. Мына ушул баягы Манастын чоролорун санап чыгат. Андан кийин ушул керезинин баарысын бая Баймырзага айтып берип туруп, анан бая Баймырзага минтип айтып атат да: менин балама салам дуайым бар, Бокмурунга. Ошону айтып кой дейт. Анан Бокмурунга мындай салам дуай айтат: башка бирөөнүн дүнүйөсү бирөөгө дүнүйө болуп бербейт. Башка адамдын мал кели бирөөгө мал болуп бербейт. Балам ушуну тыңдап, ушуну угуп кой дейт. Анан Баймырзага мынтип айтат: эми мен ушул кебимдин баарысын Бокмурунга айтпа. Бокмурун керек болсо козу сойбосун. Мунун баарын ушул датымды Манаска айт дейт. Ушул менин арыз арманымды балам арыстан Манас иниме жеткирсин деп жатат да. Бул сөздү айтып Көкөтөй көк түтүнү бур этти, көкүрөктөн жан кетти, көз алдында тургандар көпчүлүгү чүр этти дейт. Анан мына ушул керезин айтып Көкөтөй бул дүйнөдөн өтүп кетти. Эми келерки көрсөтүүдө окуяны Кудай буйрса улап айтып бермекчимин. Саламатта туруңуздар. Урматтуу көрүүчү, эгер бизди колдоп, эмгегибизди баалап, бабаларыбыздын даңкын баяндаган көрсөтүүлөр көбүрөөк чыгып, көбүрөөк жайылуусун кааласаңыз, экрандагы номерлерге акча которуп, демөөрчүлүк кылсаңыз болот. Күч бирдикте замандаш.